بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ассалам алейкум, урматтуу Насыйкат радиосунун угуучулары жана телекөрүүчүлөр! Сиздердин назарыңыздарда «Ислам жана биз» берүүсүндө кайрадан эле мен, Шарапов Бактыяржан Акимович. Биринчиден, Аллах Таалага чексиз мактоолор жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин, Аллах Таала сиз биздин ушул убакка чейин кылган кыраатыбызды, окуган намазыбызды, туткан орозобузду, берген садакабызды, деги эле ар бир кылган ибадатыбызды толугу менен кабыл кылган болсун. Ошонун негизинде пендечилик кылып, инсандык кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, чоң чоң кылган жана кичине кылган күнөөлөрүбүздү, ачыктан ачык кылган, ошондой эле жашыруун кылган күнөөлөрүбүздүн баардыгын түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында, Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Аллах Таала эзелтеден бар, анын башталышы жок. Аллах Таала ар дайым болуучу, анын аягы жок. Аллах Таала тирүү, ал эч качан өлбөйт. Аллах Таала ар дайым туруучу, ал эч качан уктабайт. Аллах Таала ырыскы берүүчү, аны эч ким кайтара албайт. Аллах Таала мына ушундай улуу зат. Аллахтын улуктугу чексиз. Аллах Таала качан, кайсыл убакта эмнени кандай каалаган болсо, дал ошондой кыла алат. Аллах Таала кааласа, асмандан жамгыр жаадырат, кааласа, кар жаадырат, кааласа, мөндүр жаадырат, кааласа, эч нерсе жаадырбай дагы кое берет. Ушундай улуу болгон Аллах Таала сиз биздерди жок жерден жаратты, кычыраган күч берди, акыл эс берди, өңү түс берди, эки дүйнөдө бактылуу болсун деп дин берди. Алхамдулилля, мына ошол дин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык мээнети менен сиз биздерге жетип келди. Ошол мээнет бүгүнкү күнү болуп жатат и акыркы кыяматка чейин боло бермекчи. Албетте, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, дин бул ар бир адамга мээнет менен гана келет. Дүйнө мээнетсиз дагы келе берет, дин гана мээнет менен келет. Караңыз, бүгүн менде телефонум жок десем, бир адам «Мына сизге белек, мына сизге хадия» деп телефон алып берип коюшу мүмкүн. Менде бут кийимим жок десем, бут кийим алып келип берип коюшу мүмкүн. Үйдө күн суук болуп атат, үйүм суук десем, бирөө көмүр дагы алып келип коюшу мүмкүн. Бирок азыр шам болуп калдым, менде дааратым жок десем, мага эч ким даарат алып келип бере албайт. Ооба, урматтуу тууган, сууду жылуулап даярдап келиши мүмкүн, кызмат кылышы мүмкүн, бирок дааратты эч ким алып келип бере албайт. Ар бир адам намаз окуш үчүн дааратты өзү алыш керек. «Мага суу колдонгонго болбойт, мен даарат ала албайм» дей турган болсо, анда, урматтуу тууган, ал адам таяммум кылыш керек. Ошондой эле намазды ар бир адам өзү окуш керек. «Мен асыр окубай калдым эле» десе, сизге эч бир адам «Болду, мен асырымды берем, кыжалат болбоңуз» деп айта албайт. Мына ушул сыяктуу, урматтуу тууган, динге ар бир адам өзү мээнет кылыш керек. Бүгүн, урматтуу тууган, ушундай мээнеттердин бирөөсү, деги эле мына ушундай адам баласынын ар бирөөсү кыла турган, бүгүн ажылык жана умра туурасында сүйлөмөкчүбүз, өзгөчө умра туурасында сөз кылмакчыбыз. Андыктан бир саат бою бизден алыстабастан, биз менен бирге болуңуздар. Албетте, биздин адаттагыдай эле түз эфирде WhatsApp номерибиз иштеп жатат: 0705 96 94 41, 0705 96 94 41. WhatsApp номерибиз иштеп жатат, ушуга кызыктырган суроолоруңузду берсеңиз болот. Ооба, урматтуу тууган, талак маселеси бул телефон аркылуу, түз эфир аркылуу чечилбей турган нерсе, ошондуктан аны бербегениңиз жакшы. Ошол эле учурда төшөк маселеси бул өзүңүздүн жеке кызыкчылыгыңыз болгондуктан, урматтуу тууган, аны дагы бербей, башка кызыктырган суроолоруңуз болсо, берсеңиз болот. Бүгүнкү күнү биз эмне үчүн умраны тандап алдык, урматтуу тууган? Анткени, ооба, кыш келди, өзгөчө бизде сезон келди. Эртең жаңы жыл болгондо, жыл алмашканда адамдар эмне кылат? Үйүндө эс алуу болот же болбосо ар тарапка баруу болот. Ошондуктан, урматтуу тууган, негизги бара турган, өзү зыярат кыла турган үч жер бар. Ошол Меккедеги мечит болот болбосо, Мадинагы пайгамбарыбыз мечити, Израилдагы Акса мечити. Зыярат кыла турган ушул үч жер бар. Ошондуктан аталарыбыз эзелтен динди бекем кармап келгендиктен, аталарыбыз айткан: «Барбаганга бир арман, баргандарга миң арман». Барып келгендер ал жердин канчалык ыйык экендигин, ал жердин канчалык кадырлуу экендигин, ал жердин канчалык сыйлуу экендигин, ал жерге канча көп барсаң, ошончолук Аллахка жакын болуп, жүрөктөрүң жумшап, көздөрүңдөн жаш агып, адам баласынын кулук мүнөзү оңолуп келер экендигин баргандар гана билет, урматтуу тууган. Ошондуктан кайра кайра барып келсем деп самайт. Ооба, урматтуу тууган, Абу Хурайра разияллаху анху риwаят кылган хадисте ал айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурашты: "Айюл амали афзал?" Эң кайсыл амалдар эң жакшы дегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Иманун биллахи ва расулихи". Албетте, Аллах Таалага жана анын элчисине ыйман келтирүү, мындан өткөн жакшыраак амал жок. Андан кийин суралынды: "Сумма маза?" Андан кийин кайсыл амал жакшыраак дегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ал жихаду фи сабилиллах". Аллахтын жолунда дин менен күрөшүү, дин үчүн Аллахтын жолунда душман менен күрөшүү, бул жихад эң жакшы. Кыйла сумма маза? Андан кийин кайсыл амал деди? Хаджун мабрурун. Кабыл болунган хаж өтө жакшы Аллахтын алдында. Албетте, бул муттафакун алейхи болгон хадис, урматтуу тууган. Ушуга кошулганда: афзал амал индаллах иманун ла шакка фихи. Аллахтын алдында эң жакшы амал ага ыйман келтирүү. Мында эч кандай шек жок, мында эч кандай күмөн жок, урматтуу тууган. Кайсыл бар адам Аллахтын бар экендигине, Аллахтын жалгыз экендигине, Аллахтын жаратуучу экендигине ишене турган болсо, андан кийин анын өкүмдөрүнө моюн сунат, андан кийин анын өкүмдөрүн аткарат, тыюу салынган нерседен тыйылат. Ооба, мында эч кандай шек жок, урматтуу тууган. Ошондой болсо дагы, ушул хадиске Абу Хурайра разияллаху анху кошуп айткан экен: "Хаджатун мабруратун тукаффиру хатая санатин". Албетте, кабыл болгон ажылар бул бир жылдык күнөөлөрдү кечирет, урматтуу тууган. Бул ажылык эми жылына бир эле жолу, Курбан айтта гана болот, урматтуу тууган. Бул ман истатаа илайхи сабила, кимдин ажылыкка барууга күчү жете турган болсо, мына ошол адамдарга гана фарз. Эми күчү жетпеди же болбосо очередь экен, очередь тийбей калды, былтыргыдай чектөөлүү болуп, 65 жашка чейин болуп калды, урматтуу тууган. Калган күчү жете турган болсо, бул инсандарга албетте умра кылышлык сүннөт. Умра кылышлык каяка барсам экен, каяка барып эс алсам? Бара турган жер мына ушул жер, урматтуу тууган. Көрө турган жер ушул жер, Мекке, Мадина. Ал тарыхый жер, жалпы пайгамбарлар жүргөн жер, тарыхый жер, урматтуу тууган. Эми умра кыла турган болсоңуз, кандай сооп болот? Ошол эле Абу Хурайра разияллаху анху риwаят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ал умрату илал умрати каффаратун лима байнахума". Бир умра кылдыңыз, эми экинчи умра кылган, умрадан кийин дагы бир умра кылышлык ортосундагы баардык күнөөлөрдү кечирип берет, урматтуу тууган. Сиз бир умра кылып келдиңиз, инсансыз, көз менен күнөө кылдыңыз, тилиңиз менен кылдыңыз, кулак менен кылдыңыз, мурдуңуз менен, колуңуз менен, бутуңуз менен, деги канча күнөөлөрдү кылдык. Эми мына ушулардын жок болуп, жуулуп кетишине себеп эмне десе, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам айтат: умра кылышлык дейт. Бул умра, биринчи умра экинчи умранын ортосунда баардык күнөөлөрдү кечирет. Муттафакун алейх. Ооба, хаджул мабрур, кабыл болгон хажылар, машалла, былтыр Курбан айтта канча ажыбыз барып келди. Алардын ажысы кабыл болгон болсо, урматтуу тууган, анын сыйлыгы бейиш гана. Бул, ооба, бул жылына бир эле жолу. Калган 12 ай дей турган болсок, бир ай, мисалы, Курбан айтка келсе, калган 11 айды умра кылууга толук баардыгыбызга мүмкүнчүлүк бар, урматтуу тууган. Албетте, күчүңүз жеткен болсо, бул сүннөт, бул сүннөт. Я Рабби, Амир ибн Ас разияллаху анхумага Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Эй Амир, ама алимта я Амир анна ислама яхдиму ма кана каблаху?" Пайгамбарыбыз айтып атат: "Эй Амир ибн Ас, ислам дини өзүдөн мурдагы күнөөлөрдүн бүт баарыны кечирип салуусуну сен билбейт белең?" дейт. Ооба, бир адам динсиз жашап келди, бүгүн акыйкатты түшүндүм, болду, мен Аллах Тааланы, өзүмдүн Роббумду таптым деп ыйман келтирген болсо, исламга кирдиби, анын баардык күнөөлөрүнү Аллах Таала кечирип жиберет. Дал мына ошондой эле Пайгамбарыбыздын доорунда Меккедени таштап, Мадинага көчүп кетүү дагы өзүдөн алдыңкы баардык күнөөлөрдү кечирген. Кудум эле мына ушундай хаж дагы өзүдөн мурдагы күнөөлөрдүн баардыгын кечирет. Я Рабби, Айша разияллаху анха риwаят кылган хадисте Айша энебиз өзү айтат: "Эй Аллах Тааланын элчиси, я Расулаллах, нарал жихада афзалул а'мал, афала нужахид?" Айша энебиз аял, пайгамбардын доорунда аялдары дагы динге ушунчалык бекем болгондуктан, алар дагы ибадатка ушунчалык бекем болгондуктан, Айша энебиз Пайгамбарыбыздан сурап атат: "Эй Аллах Тааланын элчиси, Аллах Тааланын жолунда дин үчүн күрөшүп, жихад кылышлык бул өтө жагымдуу, Аллах Таалага эң сүйкүмдүү амалдардын эң жакшы ушул турбайбы, биз дагы жихад кылбайлыбы?" деди. "Биз дагы ушул согушка чыкпайлыбы?" деген учурда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам айтат: "Лакунна афзалул жихад хаджун мабрурун". Албетте, жихадтардын эң жакшысы бул эмне деди? Ажы, кабыл болунган ажы. وفي رواية لابن خزيمة, Ибн Хузаймдан бир риваятта келген экен. قلت يا رسول الله, Айшени өзү айтып атат: «Эй, Алланын элчиси, هل على النساء من جهاد?» Аялдарга дагы жихад фарызбы? Аялдар дагы душман менен күрөшүш үчүн чыгыш керекпи деген учурда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи жооп кылып берип атат: عليهن جهاد لا قتال فيه. Ооба, аялдарга дагы жихад бар, бирок ал жерде өлтүрүү жок, өлтүрүү жок, кан төгүү жок. Кайсысы? الحج والعمرة, ажы кылышлык жана умра кылышлык деди, урматтуу тууган. Мына ошондуктан, ооба, бул амал аялдарга дагы сүннөт. Аялдарга дагы барган турган болсо, эң жакшы амалдардан жихад болуп эсептелинет. Өзгөчө эскертип кете турган нерсе: аял заты өзүнүн махрамы менен болуш керек. Махрамы деген сөз турмушка чыкканга болбой турган өзүнүн күйөөсү болсун же болбосо өзүнүн бир тууган акеси, бир тууган иниси же болбосо атасы же болбосо бир тууган тайэкеси же болбосо атасы менен бир тууган амекиси, агалары. Кыскасы, махрам деген сөз мына ошолор менен гана барыш керек. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, бул шарият. Сиз каалайсызбы, каалабайсызбы, катуу айтты дейсизби, жумшак айтты дейсизби, туура айтты дейсизби, мен эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү. Негизги эле, урматтуу тууган, акыйкат сөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: аял заты махрамы жок 3 күндүк сафарга жалгыз чыгуусу бул адал эмес деген. Ачык айтканда, арам деген эле сөз, урматтуу тууган. Ошондуктан сиз атайын мен умра кылып келейин, ыйык жерге барып келейин деп жөнөдүңүзбү, анда шашпастан махрамыңызды тагып барыңыз, сөзсүз ошону менен гана барыңыз. Умра башчы, ажы башчы сизге эч кандай махрам боло албайт, урматтуу тууган. Ошондуктан инсаниятты алдашыңыз мүмкүн, Аллах Тааланы эч качан алдай албайсыз. Сиз арам сафарга чыгып алып барып, эмне деп дуба кыласыз, эмне деп таваф кыласыз, эмне деп, урматтуу тууган, Аллах Тааладан сурайсыз? Мына ошондуктан, урматтуу аял заты, сиздер барсаңыздар, өтө сонун болот, бирок эскертүү: махрам менен гана. Мына ошондуктан, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, биз «Насихат» радиосунда 90 жана 9 жыштыгында умра туурасында сөз кылып жатабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ооба, биздин түз эфирде WhatsApp номери иштеп жатат, 0705 96 94 41 номерибиз иштеп жатат. Мына ушуга кызыктырган сурооңуздар болсо, берсеңиздер болот. Абдилла, яғни Ибн Масуд разиаллаху анху риwayat кылат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: تابعوا بين الحج والعمرة. Силер ажылык менен умраны бири бириге ээрчиткиле. Бир ажыга барып келдим, болду, мен барып келгенмин, ажылык фарзым бүттү деп эле жата бербестен, жок, күчүңүз жетеби, дагы аракет кылыңыз, жетпесе, дагы аракет кылып, дагы барам деп умтулуп туруп ажылыкка барыңыз. Жана умрага барып келдиңизби, дагы умрага ээрчитиңиз. Неге? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: себеби ажылык менен умра бул инсанияттан кедейликти кетирет жана күнөөлөрдү кетирет. Кандай? Пайгамбарыбыз өзү мисал кылып айтып берип атат: кандай эле от темирдин заңыны, алтындын, күмүштүн заңыны, кирини жок кылган сыяктуу эле, ажы менен умра инсанияттын кедейлигини, ажы менен умра инсанияттын күнөөсүнүн баардыгын кетирип, таптаза кылып жок кылат. Ооба, дагы пайгамбарыбыз кайтып бекемдеп айтып атат: кабыл болгон ажынын сообу бейиш гана. Эми, урматтуу тууган, бул ажылык, умра бир эле мүмкүн, бир жылына бир эле жолу болгондуктан, өзгөчө умрага басым жасайбыз. Умрага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: кимдин ажысы менен умрасы кабыл болгон болсо, ал адам кедейликти көрбөйт, кедейликти көрбөйт. Эми таң калабыз: динден ушунчалык алыстадыкпы же динге анча көңүл бурбай калдыкпы? Айтор, ушул умрага келгенде, ажыга келгенде гана акчабызды, чөнтөгүбүздү карап, акчабызды эсептеп өлүп калабыз да. А тойлорду бергенде, улак бергенде, деги эле башка башка нерсе бергенде, эч нерсенин көзүгө карабастан чачабыз да, эч нерсенин көзүгө карабастан чачабыз, урматтуу тууган. Анан ажыга келгенде эле канча экен, неге кымбат, былтыр мынча болду эле го. Умрага келгенде эле неге кымбат, былтыр мынча болду эле го, арзандатпайсыңбы? Я Алла! Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, албетте, сиз. Буга канчаны иштете турган болсоңуз, ошончолук эмне кыласыз? Сообуну табасыз, ошончолук деңгээлде сиз кедейликтен кутуласыз. Ооба, Ибн Умар разиаллаху анхума риваят кылып айтат: мен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтып жаткандыгын уктум. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: эми мурдагы учурларда төбө болгон, ат болгон, эшек болгон, урматтуу тууган. Азыр самолетубуз бар, азыр, альхамдулилля, машина менен дагы барбай калдык, автобус менен дагы барбай калдык. Өнүккөн заман дейбизби же болбосо ушундай деңгээлге жеттик, альхамдулилля, самолет менен гана. Эми ошондо эмне кылып атат? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат: төбө ар бир кадамын көтөргөн сайын, ар бир кадамын койгон сайын Аллах Таала ал адам үчүн, ошол төбөнүн ээси үчүн, деги эле ажылыкка бараткан адам үчүн, умрага бараткан адам үчүн ар бир кадамына бирден жакшылыкты жазат, ар бир кадамына бирден күнөөлөрүн өчүрөт, ар бир кадамына бирден даражасын көтөрөт дейт. Биздин негизги максатыбыз мына ошол, урматтуу тууган, күнөөлөрдөн таза болуп, Аллахтын алдында жүзүбүз жарык баруу. Биздин максатыбыз мына ошол. Мына ошого Аллах субхана таала мүмкүнчүлүк берип атат, урматтуу тууган. Ушул кышта умрага же болбосо ушул мүмкүнчүлүктөн бар тапканыңызды ошол жака иштетүүнүн аракетин кылыңыз. Ооба, урматтуу тууган, негизи өзү ажылык үчкө бөлүнөт. Ажылык үчкө бөлүнөт. Ифрат деп коет, жалгыз эле ажылык кылык. Киран деп коет, умра менен ажыны кошо кылуу. Анан таматту деп коет, урматтуу тууган. Биздин өзгөчө Кыргызстан 99, 100% десек деле жаңылышпайбыз, 100% эле киран кылат. Киран деген жеңилирээк. Таматтуга барганда эле умрага ниет кылып туруп, ихрам кийет, умраны кылып, чечип коет дагы, кадимки эле өзүнүн кийимин кийип, эмне кылат? Ажыга чейин кадимки эле өзүнүн кийими менен жүрөт, бул киран кылат. Таматту деген сөз баргандан баштап ихрам кийет дагы, аны эч качан ажылык бүткөнгө чейин чечпейт, урматтуу тууган. Ошондуктан биздикилер мынчалык деңгээлде ибадатка бекем болбогондуктан, көпчүлүгү, ажы башчылары деле, штаб башчылары деле, деги Кыргызстандан мына мен таматту кылып атам деген адамды көрбөйсүң чынында элечи. Себеби ибадатка ушунчалык алсызбыз. Эми кантсе дагы, урматтуу тууган, умра бул жеңил. Ажылыкта дагы, умрада дагы бара турган жериңиз бир эле жер. Ошол ажыда кайсыл жерге бара турган болсоңуз, Меккеде да ошол эле жерге барасыз. Албетте, умранын амалдары жеңилирээк болот, урматтуу тууган. Мына ошондуктан бул ажы эмне дейт, кичине ажылык деп коет. Кичине ажылык бул чыныгы өтө жихад же болбосо мээнет кылына турган, акчаңызды сарфтай турган жерлер мына ушул. Эми, урматтуу тууган, Аллах субхана таала сизге насип кылып барып кала турган болсоңуз, сиз убакытыңызды текке кетирбеңиз. Мекке, Мадина дагы, урматтуу тууган, жөнөкөй жер эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимде ким Мекке менен Мадинада өлө алса, өлсүн, кыямат күнү мен шафаат кылам деген. Негизги Мекке менен Мадина ошол жерде барып калып кете турган жер. Бирок аттыңар барбы, биздикилер жөнөгөндө эле эсен аман барып келели, жөнөгөндө эле эсен аман бар, ошол жакта калды, тууба кылдым де, кайтып келели депчи. Жок, негизиден чыныгы Аллах Таалага жакын, чыныгы ыймандуу, чыныгы түшүнгөн адам ошол жерде калууну ниет кылыш керек да. Ал жерде калам деген адам эле кала бербейт. Алла кимди каалаган болсо, ошол жерде алып калат, урматтуу тууган, Мекке менен Мадинада. Ооба, ар бир жанга каза бар, ар бир, урматтуу тууган, жан бар жерде каза бар. Кайсыл жерде болсо дагы өлөсүз, өлүм бул акыйкат. Бирок ар бирибиз тилешибиз керек: мен Мекке менен Мадинада калайын, Меккеде же Мадинада калайын деп, ошол жакта өлүп калууну же деги эле ошол жакта эмне, жан тапшырууну үмүт кылыш керек. Эсен аман барып келейин, мен кегиче ана ишти бүтүрүп кой, мен кегиче мынаны бүтүрүп кой, уктуңбу дебестен, жок, кетип баратканда баардыгы менен коштошуп, баардыгынан кечирим сурап, бүт туугандарыңыздын баардыгын кечирип, мен ошол жакта калайын деген жакшы ниет. Ушул эң жакшы ниет мына ушул, урматтуу тууган. Эсен аман барып келейин деген бул жакшы ниетке кошулбайт. Эң түшүнгөн адамга жакшы ниет мен барып ошол жакта калайын дешлик, бул эң жакшы ниет болуп эсептелинет, урматтуу тууган. Албетте, сиздин жүрөгүңүз таза болсо, сиз ошол жерде калууга татыктуу боло турган болсоңуз, ансыз деле жашсызбы, карысызбы, оорусузбу, таптазасызбы, ошол жерде калып кетесиз. Ал жерде татыктуу болбосоңуз, урматтуу тууган, канча давлениясы бар апаларды көрдүк. Ысыкта давлениясы көтөрүлүп кетет, ысыкка чыдабайт дегендер эч нерсени сезбестен, керек болсо бизден дагы жеңил кыймылдап, Арафат тоолоруна чыгып, ары басып, бери басып келген адамдарды өз көзүбүз менен көрүп жүрөбүз. Ооба, бул жердин өзүнүн берекети бар. Эми, урматтуу тууган, биздикилер, ооба, жазда эч ким барбайт. Себеби өтө биздин өзүбүздө күн ысык болот, ал жакта өтө 60 градуска чейин ысык болгондуктан, жаздын күнүндө көп деле барбайт, эсептелүү гана адамдар барбаса. көп барбайт. Мына кыштын күнүндө, урматтуу тууган, ал жерде 25 градус, 30 градуска чейин жылуу болот. Чилденин күндөрү 15тен 20га чейин жылуу болот, урматтуу тууган. Мына ошол жер, ошондуктан биздикилер көбүрөөк ошол убакытта барат. Ооба, барганда, бараардан алдың сиз намазыңызды бекемдеп, бараардан алдың жок дегенде 3 күнгө дааватка чыгып алып, бараардан алдың ал жерге барганда кандай дубаларды кылыш керек, ошолорду сурап алып туруп, анан бара турган болсоңуз, албетте, урматтуу тууган, келгенден кийин арманыңыз азыраак болот, келгенден кийин өкүнүчүңүз азыраак болот. Анткени, урматтуу тууган, ал жерге акчалуулар бара албайт. Мен барам деген баардыгы бара бербейт, урматтуу тууган. Аллах Таала кимди каалаган болсо, ошол адам гана барат. Аэропорттон, самолеттон калып калган канча адамдарды көрдүк. Баардыгы даяр болуп туруп, аэропорттон калып калган канча адамдарды көрдүк, урматтуу тууган. Мына ошондуктан баардыгыбыз адал эмгек менен иштеп, ошол жака баруунун аракетин кылабыз, урматтуу тууган. Аллах субхана таала кабыл кыла турган болсо, сиз андан кийин эч качан кедейликти көрбөйсүз. Мен ар дайым айтып келем, урматтуу тууган, аталарыбыз айткан: «Баргандарга бир арман, барбаганга бир арман». Эптеп барып келсем деп элечи, барып келгендерге миң арман. Өтө кыйын бирөөдү узатыш. Барып келген адам экинчи бир адамды барып келиң деп узатыш, аэропортто калып кетиштик, бул өтө оор нерсе да. Аны барып келгендер өздөрү түшүнөт, урматтуу тууган, сөз менен айтуу кыйын. Арман ушунчалык көп. Өзүмдөн бир тууган, карын бөлө деп коебуз го, карын бөлөм Ахмадулла деген бөлөм бар, машалла, ал дагы айылда, Баткенде, карабаганда имам. Ошол тайэжемди, энесини алып барып келди. Мен аэропорттон күтүп алдым, машалла. Күтүп алып, уже чыгышы менен эле тайэжем баласына, бөлөмө айтып атат да: «Көрдүңбү, замзам сууду алып алсаң болот экен, өткөрбөйт дейсиң, тигилердикин өткөрдү го, көп эле алып алсаң болмок экен», — десе, ал айтат: «Жок, ал өткөрөрүн билгем да, мен деген ажыба курма кылмакмын», — деп бири бириге кыйкырат да. Анан мен айттым: «Баргандарга, барбаганга бир арман, баргандарга миң арман деген ушул болот», — десем, бөлөм айтат: «Мунун варианты көп экен, мен эми түшүндүм», — депчи. Ооба, барып келгенден кийин мына ушундай, урматтуу тууган. Ал жерге өзгөчө барганда замзам суудан көбүрөөк ичиш керек. Андай суу ааламда жок, урматтуу тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан: «Замзам суусу эмне максатта иче турган болсоң, ошону», — дейт. Ал жерге барып алып дагы кока кола, ал жерге барып дагы пепси, ал жерге барып дагы башка суусундактарды ичпестен, урматтуу тууган, өзгөчө ошол замзам сууну иче турган болсоңуз, албетте, сиз эмне максатта ичип атасыз, ошонун баардыгы. Ооруп атасызбы, барып ичиңиз, өтө көп, тоюп тоюп ичиңиз, урматтуу тууган, тоюп тоюп ичиңиз. Ооруп атасызбы, шифа болот. Алсырадыңызбы, күч кубат болот, урматтуу тууган. Деги эле эмне максатка жетиш максат болот болсо, ошондой эми. Ооба, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан, аалымдарыбыздан айткан: Кабага киргенде эле эмне дуба кыла турган болсоң, баардык дубаларыңыз кабыл болот, урматтуу тууган. Бизде көпчүлүгү дуба кыла албайт. Ушундай анын өзүнүн сүрү бар, анын өзүнүн ыйыктыгы бар, урматтуу тууган. Көргөндө эле жүрөктөрүң солк этип эле, көзүңдөн жаш кетет, өзүңдүн эмне болуп атканыңды билбейсиң. Канча туугандар келет, барып таваф кылып, умра бүткөндөн кийин: «Сонун жеңилдеп калдым, өтө рахат алдым. Муну билгендерден мурда эле келмек экенбиз. Дагы качан барабыз тавафка, дагы качан айланабыз?» — депчи. Анан айтасың: «Эмне дуба кылдың?» — десең, «Ыйладым», — дейт. «Жок, ыйлаганыңды көрдүм, көз жашыңды төктүң. Эмне деп дуба кылдың, Аллах Тааладан эмне деп тилек кылып сурадың?» — десең, айта албайт да. Анткени, урматтуу тууган, ал дагы инсаниятка берилген мүмкүнчүлүк. Ооба, көргөндө эле, өз алдынан көргөндөн кийин Каабаны, бул ушунчалык ыйык жер. Анан биз динди түшүнгөн адамдарга айтып атабыз, урматтуу тууган. Түшүнбөгөндөр айтат го: «Барып туруп ташка сыйынып кетет». Жок, ал жерде эч ким ташка сыйынбайт. Ооба, хажарул асват бар, урматтуу тууган, пайгамбар аны өбүштүк сүннөт. Ал жерге, урматтуу тууган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Умар разиаллаху анху айткан. Умар разиаллаху өтө күчтүү, салаваттуу адам болгондуктан, ошол адамдарды түртүп түртүп ташты өпкөнү баратканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Э, Умар, сен күчтүүсүң, алсыздарга зыян бербегин, аны өбүшлүк сүннөт», — деген, урматтуу тууган. Ошондуктан ал жерге барыш ар бир адамга эле насип кыла бербейт. Ошондуктан өзгөчө аялдар барбаганы жакшы. Алыстан эле колуңузду ошол жака карап туруп, «Бисмиллах, Аллаху акбар» деп өбүп кое турган болсоңуз, сүннөттү аткарды болуп эсептелинет, урматтуу тууган. Ооба, бул таш туурасында дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: деги Мекке, Мадинада, ал жерде тарыхый жерлер, чыныгы көрө турган жерлер, чыныгы пайгамбар. Пайгамбарлардын, чыныгы сахабалардын жүргөн жери, урматтуу тууган. Ал жердеги аалымдар айтат: эгерде силердин бир эле кадамыңар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кадамына дал келип калган болсо же бир эле кадамыңар сахабалардын кадамына дал келип калган болсо, силердин бейишке киришиңе ушул эле себепчи, ушул жетиштүү болот дейт, урматтуу тууган. Ошондуктан жерде көбүрөөк жүрүүнүн аракетин кылыш керек. Мүмкүн болушунча асманга, бийиктикке качпай. Бийиктик этаждар, бийиктик үйлөр баардык эле жерлерде бар, шаарларга чыксаңыз, баардык эле жерлерде бар, урматтуу тууган. Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын издери Мекке менен Мадинада, башка жерде жок, табышыңыз өтө кыйын нерсе. Мына ошентип, урматтуу туугандар, биз «Насыйхат» радиосу 90 жана 9 жыштыгында түз эфирдебиз. Эгер сизди кызыктырган сурооңуз боло турган болсо, 0705 96 94 41 номерине СМС кылып жөнөтсөңүз, албетте, биз жооп берүүгө даярбыз. Пайгамбарыбыз Жабир разиаллаху анху риwаят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Инна лил каабати лисанан ва шафатайни». Албетте, Алланын кудурети, ушул Каабада дагы, урматтуу тууган, анда дагы тили бар, Аллах Таала жараткан, анда дагы эки эрини бар. Валакад иштакат илаллах. Ал Кааба дагы Аллах Таалага арызданат, арыздаганат. Факалат, Кааба не дейт? «Я Рабби, қалла увади». Эй, Раббым, мени зиярат кылуучулар өтө аз болду, мени кабар алуучулар. Ва қалла зуввари, мени зиярат кылуучулар өтө аз болуп калды деп, ал дагы арызданат, урматтуу тууган. Албетте, Аллах субхана таала вахий кылат Каабага: «Инни халикун башаран хушшаан суджадан». Албетте, мен не дейт? Халикун башаран хушшаан суджадан, сежде кылуучу жана Аллах Тааладан коркуучу пенделерди мен жаратканмын. Албетте, алар кудум эле канаттуу өзүнүн жумурткасыны, тоок өзүнүн жумурткасыны кандай койнуга алып, анын жөжөсүн чыгаргандай, ошого мээримдүүлүк кыла турган болсо, чынында эле Аллах Таала айтат: мен сежде кыла турган, корко турган пенделерим бар, ошолор келип туруп сени тавап кылат, ошолор келип сени зыярат кылат, ошолор келип сенин акыңды берет деп, Аллах субхана таала вахий кылат, урматтуу тууган. Мына ошол инсандардан болууга биз дуба кылышыбыз керек. Биз дагы ошол чындап эле канаттуу өзүнүн жумурткасына кандай мээримдүүлүк кылып, ошону ачылганга чейин жылуулап жаткан болсо, сиз, биздер дагы дал мына ошондой Каабаны барып зыярат кылып, ал жерде Аллах Тааладан дуба кылып сурай турган болсоңуз, анда эмне кылат, урматтуу тууган? Албетте, сиздин баардык күнөөлөрүңүз кечирет жана Аллах субхана таала сизди кедейликтен арылтат. Буга биз ыйман келтирип, толук ишенип, андан кийин бара турган болсок, урматтуу тууган, сөзсүз мына ошол нерселерге, ийгиликтерге жетебиз. Ооба, урматтуу тууган, барыштан алдын сиз өзүңүз тил биле турган болсоңуз, өтө жакшы. Тил билбесеңиз, азыр бизде, альхамдулилля, имамдарыбыз, устаздарыбыз, деги эле аалым, медресени бүткөн балдарыбыз умра башы болуп туруп, эмне кылат, жөнөп жатат, урматтуу тууган. Ошолордун жакшы, өзүңүз ыхлас кылган, өзүңүз тандаган, мен ушуну менен барсам деген адамга эртерээк кошулуп туруп, ошону менен барып келиңиз, урматтуу тууган, барып келиңиз. Өзүңүз, албетте, билбейсиз, барып келе турган болсоңуз, көп ибадаттарды кылбай каласыз. Анткени биз Меккеге барган учурда адамдар сурап калды, Кыргызстандан эле барган: «Пайгамбарыбыздын кабыры каякта?» деп. «Мадинада» десе, «И, биз 3 күн болуп келдик, көрбөдүк го» депчи. Эми кайра Мадинага барганга туура келет, урматтуу тууган. Барып алып, ошону көрбөй, зыярат кылбай келгендери дагы жок эмес. Ошондуктан баардыгыбыз билген жакшы бирөөнү кармап туруп, ошону менен барып келүүгө аракет кылайлы. Алла Таала баардыгыбызга насип кылган болсун. Биздин алгачкы сурообуз келип түштү. Биз эми калган убакытыбызды, иншалла, ушуларга жооп берүү менен алектенебиз. Мен 26 жаштамын, намазды жаңы эле окуп баштадым. Намазды балагат жашынан баштап окуш керек дейт го. Балагат жашы качан башталат жана ошондон берки намаздардын баарын окушум керек болот да? Жана каза намазына кантип ниет кылып окуймун? Ооба, Аллах субхана таала, 26 жашыңызда боло турган болсо, машалла, өтө сонун, Аллах субхана таала кабыл кылган болсун. Туура айтасыз, балагат жашы бул эркек бала 12 жаштан, кыз бала 9 жаштан. Бизде эми баягы химикаттарды көп жеп, мурдагыдай таза тамактарды жебей калгандыктан, балдарыбыз алсырап кетти. Эң акыркы чеги 15 жашта. Балагатка жетүү деген ошол түшүркөгөн болсо, муруту чыгып, ошо үйлөнүүгө кылып, кыздарга көңүл буруп, кыз бала болсо эркекке көңүл буруп калган болсо, урматтуу тууган, мына ошол балагатка жетти деп эсептелинет. Эң акыркы чеги 15 жаш, 15 жаш, эгер билбеген болсоңуз да, урматтуу тууган. Мурда, билбейм, мен түшүркөдүмбү же кыздарды ойлоппунбу, ал менин эсимде жок дей турган болсоңуз, акыркы чеги 15 жаш. Ооба, сиз такыбалык кылып туруп, 12 жаштан мен балагатка жеттим деп, ошолордун баардыгынан казасын төлөшүңүз керек, Аллахтын алдында карызсыз. Эми казага ниет кылганда ниет кыласыз: мен эң алгачкы багымдаттын казасын окумакка. Мына жакта 5 жылдыгыңыз бар да, ошондо эң алгачкы багымдаттын казасын окууга ниет кылдым десеңиз, урматтуу тууган, бул кеттиби, эми бул калат. Ар бириге эң алгачкы, булар эң алгач, бул кеткенден кийин бул эң алгачкы болуп кала берет. Эң алгачкы багымдаттын, эң алгачкы пешинден, эң алгачкы асырдын, эң алгачкы шамдын, эң алгачкы куфтандын несине казасын окууга ниет кылдым деп, ошолорду окуй бересиз. Каза намазы, урматтуу тууган, күн чыгып келе жаткан учурда, чак түштө, күн батып бараткан учурда гана окулбайт. Калган убакыттардын баардыгында окуй бересиз. Асырдан кийин каза намаз окула берет, урматтуу тууган, ошол күндүн батышына аз калган убакытка чейин каза намаз окула берет. Каза намаздарды баардык учурда окуй бересиз. Ошондуктан аларды окуп, карызыңыздан эртерээк кутулуп алууга Аллах Таала мүмкүнчүлүк берген болсун. Ассаламу алейкум, устаз. Менин суроом: никени жаңылап туруш керекпи? Жаңылап туруш керек болсо, канча убакытта жаңылап туруш керек? Рахмат сизге, устаз. Ва алейкум ассалам. Жок, урматтуу тууган, бул нике буюм эмес, бул нике жаңылана турган нерсе эмес, ал жаңыланбайт. Бир нике кыйылынды, урматтуу тууган, болду. Биздин мазхаб боюнча мына ошол бойдон өмүр бою жашаш керек. Ошондуктан биз шияларды адашкан дейбиз, анткени аларда убактынчалык никени алар халал деп билет. Убактынчалык нике жок. Нике кыйылдыбы, болду, түбөлүктүү болуп эсептелинет, урматтуу тууган, жаңылоо жок. Ооба, бир адам менен эмне, бир адам батышпай калды аялы менен же күйөөсү менен батышпай калды, анан жоону берди, бир талак берди. Кайрап көрсө, мындан жакшы адам жок экен, мындан жакшы аял жок экен, кайрадан үйлөнөбүз дейт болсо, ооба, кайрадан турмуш курайлы дейт болсо, ооба, ал эмне кылат? Ошол имамдан сурап туруп, анан ошондо нике кыйылып, экинчи жашоону дагы уланта берет, урматтуу тууган. Экинчи, үчүн эки талак берген болсо, мына ошондо кайра нике кыйылып жараса болот. Үч талак берип калдыбы, болду, мындан кийин бүттү деген сөз. Качан ал аял башка бирөөгө турмушка чыгып келгенге чейин бул эркек менен эми кайра жашай албайт деген сөз. Мына ошондуктан, урматтуу туугандар, никени жаңылоо боюнча эч кандай ойлонбой койсоңуз боло берет. Ассаламу алейкум, таксыр. Мен ар нерседен көп чочуй берем, эмне кылсам болот? Келмени көп айтыңыз, келмени көп айтыңыз, Куранды, аятты көбүрөөк жаттаңыз дагы, баардык жерде ошолорду окуп жүрүңүз. Анткени коркконго кош көрүнөт деп коет кыргыздачы. Бир коркуп калгандан кийин мына ушундай. Ооба, бизде жүрөк көтөрө тургандар бар, урматтуу тууган. Жүрөгүңүздү көтөрүлтүп алсаңыз дагы, каарыган, өзгөчө каарыган кемпирлер бар айылдардачы, ошол көтөрүп коет. Бул шариятка эч кандай каршы келбейт. Жүрөгү түшүп калган болсо, мына ушундай эмне кылат? Жегенин куса берет, тарак десин деле чочулай берет, урматтуу тууган. Мына ошондуктан сиз жүрөгүңүздү, кемпирлер болсо, көтөртүп алып же болбосо айылдагы имамыңызга барып туруп, өзүңүзгө дем салдырып, өзгөчө өзүңүз Куранды көбүрөөк окуп жүргөндө дагы Ихлас, Фалак, Насты окуп жүрө турган болсоңуз, иншалла, чочубай каласыз. Ассаламу алейкум, устаз. Жамааттын даараты бекем болбосо, имамга зыяны тиеби? Сөзсүз тиет, урматтуу тууган. Жамааттын даараты бекем болбосо, имамга сөзсүз зыяны тиет. Имамчылык оңой нерсе эмес. Ошол аркаңда канча адам турган болсо, ошонун баардыгынын жүгү. Эгер даараттары жакшы болбосо, сен адаша бересиң, сен окуп келаткан сүрөңдү таппай каласың. Рүкү кылыш керек боло турган болсо, рүкү кылбай туруп, эмне кылат, отуруш керек болсо, отурбай туруп кетесиң. Төрт рекетти кылбай, үч рекетте бүтүрүп коюшуң мүмкүн же болбосо төрт рекеттен бүтүрбөй, беш рекетке туруп кетишиң мүмкүн. Мына ошондуктан жамааттын даараты жакшы болушлугу бул имамга дагы бир канча күч кубат болот. Адамдар ойлойт: имам антип кетти, имам мынтип кетти. Жок, урматтуу тууган, имамдын иши өтө оор иш. Бир адам чын деле ойго келип калды. Бир адам имам болуш эмне болуп калыптыр, салласыны берсе, өтө берем да, биринчи рекатка Фатиха менен эле Таппатты окуп, экинчи рекатка эле Ихласты окуп койсоң болот экен, болду, мен деле имам болсо боло берем, мен деле өтө алам дей берген экен. Макул, өтчү, өтчү деп өткөрүптүр. Эми бул оюнда эле эмне кылып кетип атат? Биринчи Фатиханы окуганда, биринчи рекатка эле Таппатты кошом, Таппат Лахаб сүрөсү бар го. Ошону кошом, экинчисиге Ихласты кошом деп барып, өтөт деп чыгса эле, сафтарды түгүзгүлө, таббат дептир да, Аллаху акбар дебестен, урматтуу тууган, элдин жүгү баардыгы караганда не деди? Бул оюндагы зээндеги эле кетти да, таббат деп элечи. Мына ошондуктан эмне кылат? Бул имамчылык дагы оңой нерсе эмес, ошонун баардыгынын жоопкерчилиги бар. Өзгөчө уюган адамдар, булар дааратты таза толук алып, кийимдерин таза кийип барып, анан имамга толук ыхлас кылыштыгы, бул жакшы нерсе. Жек көрөсүңбү, сага жагабы, жакпайбы, баары имам, урматтуу, аркасында турасың да, аркасында турасың. Ошондуктан аны же эмнеге өтүп алды деп тиштенбестен эле болду. Өзүңдүн колуңдан келбегенден кийин жакшы дааратты алып, машалла, ошол имамдын намазы бекем боло турган болсо, сеники бекем болот, сеники бекем боло турган болсо, имамдыкы бекем болот, сеники кабыл болсо, имамдыкы кабыл болот, имамдыкы кабыл болсо, сеники кабыл болот, урматтуу тууган. Мына ошондуктан имамдарга толук урмат, сый менен мамиле кылып, аларды кыйнабашыбыз керек. Ассаламу алейкум, Бактияр таксыр, сизден Алла ыраазы болсун, сиздин баяндарыңыз абдан жагат. Ва алейкум ассалам рахматуллахи баракату, рахмат. Мен мага дагы ушинтип айтканыңыздар өтө жагат. Чындап элечи, молдону молдо кылган ому деп коет. Сиздер ушинтип колдоп турасыздар, сиздер ушинтип дух берип турасыздар, сиздер ушинтип жагымдуу сөздөрдү жазып, жагымдуу сөздөрдү айтып турсаңыздар, анан биз дагы кыймылдап, биз дагы мындай маселе көрөйүн деп айтканга бизге деле чынын деле түрткү болот, өтө чоң түрткү. Жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кетет дейт го. Бир адам эле «Койчу, сен чыкпачы эле» деп койгон болсо, канча маанайың түшүп кетет да. Кийинки аптага келатканда ойлонуп, чыкпай эле койсомбу, азыр эмне десем, кыска эле сүйлөп койсомбу деп, канча оор абалда келесиң. Сизге окшогондор, машалла, ушинтип эле жазып койсо болду, кийинкиге дагы даярданып, баардыгы эле мен эле эмес, жалпы мына ушундай, урматтуу тууган. Мына ошондуктан биз инсаниятты тирүү кезинде инсаниятты мактап, баалап үйрөнүшүбүз керек. Жалпы эле мен эле эмес, жалпы элечи. Биз качан мактайбыз? Өлгөндө мактайбыз. Биз качан мактайбыз? Ошол жумуштан кеткенден кийин мактайбыз да. Өлүп калып, кандай адам десе, жакшы адам эле. Жумуштан кетип, ордуга башка бирөө келе турган болсо, өткөндөгүсү эле жакшы эле деп, анан мактайбыз ошону. Урматтуу туугандар, жалпы эле ушул маданиятты киргизип ала турган болсок, ушул маданиятты өзүбүзгө адат кылып ала турган болсок, сөзсүз биз бир канча алдыга жылабыз. Ассаламу алейкум, чачты краска менен күйгүзүп боесо болобу? Жок, болбойт. Мисла деп коет, урматтуу тууган. Аллах Тааланын берген жаратылышын сиз өзгөрткөн болосуз, өтө чоң күнөө болот. Билесизби, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам доорунда Хамза разияллаху анхуну, Хамза динсиз Хинда Вахшийге өлтүртүп туруп, кулагыны, мурдуну таза кесип, жүрөгүн алып чайнаганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам касам ичкен: «Кийинки согушта мен дагы кафырларды ушундай өздөрүнө окшош кылам» дегенде, Аллах субхана таала аят түшүргөн: «Жок, андай кылбайсың», тыюу салган. Урматтуу тууган, андай кылбайсың, бул Аллах Тааланын жаратканын сен өзгөртпөйсүң деген. Пайгамбарыбыз касамына эмне каффара берип туруп, андай кылган эмес. Дал мына ошондой эле, урматтуу тууган, Аллах Таала сизге кандай чач берди, ошого шүгүрчүлүк кылыңыз, кандай түс берди, ошого шүгүрчүлүк кылыңыз. Аллахтын жаратылышын өзгөртпөңүз. Алла Таала сизге ошону каалап бердиби, сиз ошону менен сулуусуз, сиз ошону менен көрктүүсүз, сиз ошону менен бактылуусуз, урматтуу тууган. Мына ошондуктан негизи эле күйгүзүп, деги эле краска кылганда, бул мумин, мусулман, ыймандууларга, өзгөчө намаз окугандарга, урматтуу тууган, болбойт. Себеби ал гусул кылганда даарат өтпөйт, жуунганыңыз өтпөй калат, урматтуу тууган, краска да. Мына ошондуктан сиздин ибадаттарыңыз текке кетип калат. Баардыгыбыз мындай нерседен сактанышыбыз керек. Ассаламу алейкум, устаз, наристелердин аркасы жок болуп калат, көрсө төрөлө элегинде шайтан уруп коет экен, эмне кылсак болот? Наристелердин аркасы жок болуп калат. Бул сурооңузга түшүнбөдүм. Кандай аркасы жок болуп калат? Аркасы көк болуп калат, көрсө төрөлө элегинде шайтан уруп коет экен, эмне кылсак болот дейт. Машалла, андан эч кандай коркпойсуз, урматтуу тууган. Ооба, ошол учурда шайтан уруп коюшу дагы мүмкүн же болбосо кичине кысылып калышы дагы мүмкүн. Анда негизи инсан бала төрөлгөндө эң биринчи милдет: оң кулагына азан айтылат, сол кулагына комат айтылат. Ооба, молдону алып барып айтышыңыз шарт эмес, өзүнүн атасы айтып койсун. Азыр врачтар да жакшы го, эркек киши дагы карап, ошол аялыны төрөгөндө кирип, ошого жардам, күч кубат болуп туруш керек да негизиненчи. Ошондо анан эненин кадырын билесиң, ал канчалык кыйналып төрөп атат, ал канчалык кыйкырып атат. Ал жерде аялыңыз эмес, нарактагы кыйкырган аялдарды көрөсүз, урматтуу тууган. Ошондо чыдай аласыңбы эми? Мына ошондой кадырлайсың, урматтуу тууган. Аны көрбөсөң, төрөйсүң дагы, баланы кара. Жок, урматтуу тууган, эмне кыласыз? Аны атасы дагы кирип, ошол төрөгөндөн кийин врачтар берет. Өзүнүн үстүнө жаткырат, урматтуу тууган, өтө сонун. Алхамдулилля, пандемия бүттү. Анан ошондон кийин эле оң кулагына азан, сол кулагына комат айтып коесуз. Жетинчи күнү чачтарын алып кое турган болсоңуз, иншалла, мындай көгөргөндөр эч кандай зыян бербейт. Саламатсызбы, күйөөм экөөбүз урушуп кеткенбиз, ачууга алдырып талак берген, мен кабыл алган жокмун, жашап жатабыз, кандай болот? Сиз кабыл алганыңыз өтпөйт, ага. Сиз бул туурасында муфтиятка барыңыз, урматтуу тууган. Бул талак деген сөз эркектин оозунан чыктыбы, кетти деген сөз. О, сен кабыл кыласыңбы, кылбайсыңбы, жактырасыңбы, жактырбайсыңбы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Саласун жиддухунна жиддун ва хазлухунна жиддун". Үч нерсе бар, анын тамашасы дагы чын, чыны дагы чын деген, урматтуу тууган. Мына ошондуктан бирөөсү талак, аны тамашалап болбойт. Аны сен кабыл кылдым, кылбадым, анысы өтпөйт, мен ачууга өтпөйт, урматтуу тууган. Ошондуктан сиздер жашайбыз дей турган болсоңуздар, муфтиятка барыңыздар, алысыраакта болсоңуз, казыятка барып туруп, эркек аял болгон окуяны болгондой кылып айтып берсеңиз, андан кийин кайрадан жашаганга мүмкүнчүлүк боло турган болсо, алар жолуну айтып берет. Ансыз жашоого болбойт, ал ойнош катары болуп калат. Андай нерседен Аллах Таала өзү сактасын. Мен намаз окуй албай жатам, кантем? Окуюн десем, башка нерселер ойго келе берет. Ыймандуусуз, урматтуу. Ошо ойго келсе деле, барып туруп окуй бериңиз. Даарат алып, жайнамаздын үстүгө чыксаңыз эле болду, баштаганыңыз мына ошол. Анан ал жака барбай туруп эле окугум келбей атат деп жата берсеңиз, мына ошондой. Өткөндө мен айтып келем го, бирөөгө намаз окуйсуңбу, окубайсыңбы десем, желание жок дейт. Сенде эмес, менде эле жок да желаниячы, менде деле шамга желание жок, урматтуу тууган. Алла Таала фарз кылгандыгы үчүн анан эмне кыласың? Мажбур барасың дагы, ошону окуйсуң. Анан сен ийгиликке жетесиң. Анан кийин сенин окуган намазың Жабырайыл периштенин окуган намазыдан дагы ыйыгыраак, жогорураак, сапаттуураак болуп эсептелинет, урматтуу тууган. Мына ошондуктан эртерээк баштаңыз. Ассаламу алейкум, устаз. Умра ажыга сөзсүз махрам менен барыш керекпи? Жашы 63 жашта, эркек баласы жок. Эркек бала сөзсүз махрам менен барыш керек. Жашы 90го чыккан болсо дагы, урматтуу тууган, 90го чыккан болсо дагы эмне кылыш керек? Эркек баласы жокпу, бир туугандары бар. Бир туугандары жокпу, урматтуу тууган, өзүнүн бир тууганынын баласы бар, бир тууганынын баласы бар, ошолор менен барып келсин. Сөзсүз махрам менен болуш керек. Махрамсыз барбаса, урматтуу тууган, анда анын сафары адал болбой калат, арам болуп калат. Эми бизде барып келгендер толтура, алар бизге үлгү эмес, урматтуу тууган, алар бизге үлгү эмес. Ошондуктан биз акыйкатты айтып туруп, мына ошол махрамсыз барууну тыюу салып кое турган болсок, анан дубалар кабыл болот. Караңыз, былтыр эле өтө шерменде болдук го, барып алып туруп, махрамы жок аялдар барып алып, Жиддада кемеге чыгып алып туруп, ал жакта музыканы коюп бийлеп жүрөт. Бул деген элибизге, жерибизге жакшы рахмат алып келбейт, балким каргыш алып келе турган нерселер, урматтуу тууган. Булар кийин баш көтөрө албай калышыбыз мүмкүн. Силер буяка келип алып бийлейсиңер да, силердин аялыңар менен ошентип эле жүрө берет да деген жаман нерсе болот. Мына ошондуктан ажы башы менен болуп, ал тартиби менен барып келиш керек, урматтуу тууган. Ал жерге барганда бир башчы болбой турган болсо, махрамы жок болсо, ал кандай кылат? Мына ошондуктан махрам менен барыш керек. Ассаламу алейкум, устаз, сизден Алла ыраазы болсун. Мен бир ишкана башкарам, иштеткен адамдарым баары аял кишилер. Эркек киши аялдарды иштеткен болобу? Боло берет, урматтуу тууган. Сиз дагы аялыңызды кошуп алыңыз, аялыңызды кошуп алыңыз, урматтуу тууган. Ооба, ишкананы түзүп бере бересиз, мында эч кандай шариятка каршы жок. Бирок сиз биротоло алардын арасына кирип, алар менен толугу менен махрам болуп албаң да. Аларгачы баардыгы кирип эле, анан акалап, күлкүлүп эле, сен андай кылып атасың, мындай кылып атасың дебестен, балким өзүңүздүн аялыңызды же болбосо өзүңүздүн карындашыңызды киргизип, ошо менен чогуу кирип туруп, мынаны мынандай кылыш керек, мындай кылыш керек деп иштерди көрсөтүп берип койсоңуз, боло берет. Ассаламу алейкум, устаз. Менин жолдошум PUBG оюн кечке ойнойт. Бул кумарга айланып арам болобу? Сөзсүз арам болот, сөзсүз арам болот. Бул оюндан сактаныш керек, балдарыбызды азыр чынын эле айтканда, балдар деп койсок, бул, я Алла, чоң чоң кишилер деле өтүп кеткендер толтура экен. Анычы өткөндө таң калдым, таң калдым. Алла сактасын, урматтуу тууган. Ар бир эле оюн, ар бир эле оюн намаздын убактысы өтүп кеттиби, арамга айланат, урматтуу тууган. Ошондуктан намаздар окуш керек. Анан бул оюн менен убактыңыз бүтүндөй текке. Албетте, кыямат күнү жооп бересиз. Салам алейкум, мен намаз окуйм, азыр иш менен болуп окуй албай, үйгө келгенде каза кылып окуп коетам, кабыл болобу? Кабыл кылуучу Аллах субхана таала өзү, урматтуу тууган, биз эмес. Бирок каза кылганыңыз, бул күнөөкөр болуп эсептелинесиз. Хадисте өтө коркунучтуу келген: бир эле намазды каза кылган адам мынанча жыл азапталат деген. Урматтуу тууган, андай азаптан Аллах таала сактасын. Бул деген сөз анда окубай эле коет экенмин деген чечим эмес, балким сиз ошол жумушуңуздан мүмкүнчүлүк табып туруп намазды окуп алыңыз. Эгер чынында эле такыр көнбөй турган жумуш боло турган болсо, анда жумушуңузду алмаштырыңыз. Альхамдулилля, бизде Кыргызстанда баардык тармактарга кирип чыгып атабыз. Баардыгы да окуйм дей турган болсо, башчылары деле, башка диндегилери деле, мисалы, орустардын колунда иштегендер бар, намаз окуйм деп таза кылса, ал өзү айтат экен да: «Намазың болду, окуп албайсыңбы, тигини жөн койгула, намаз окуп алсын», — деп туруп, орус башчылары өзү мүмкүнчүлүк түзүп берип атат, урматтуу тууган. Анан сиз кыргыз болсо, ыймандуу боло турган болсо, ошол жерде мүмкүнчүлүк таппай аткан болсоңуз, балким өзүңүздүн жалкоолугуңуздан болушу мүмкүн. Ассалам алейкум, устаз. Күйөөм токол алам деп көп айтат, эмне дешим керек? Эркек болсоң, ачык ал дешиңиз керек. Ала аласыңбы, мага айтпай эле ал дешиңиз керек. Кайра кайра айтып, менин кулагымды көндүрүп, кайра кайра айтып, менин жүрөгүмдү оорута бербей, шаат ал дагы «Мынеке, токол алдым» деп айт дагы, экөөбүздү бирдей кара дең. Ошону алгандан кийин эмне кыл, эркек бол деп туруп айтыңыз. Ол бир эле эмес, шарият боюнча төртөөнү алганга уруксат, төртөөнү алганга уруксат, урматтуу тууган. Анык эркекпи, сизди дагы, аны дагы карай алабы, урматтуу тууган? Алсын, алсын, ачык айтып алсын да. Анан жашыроону алып алып, бизде баягы кыса берген сайын эмне кылат, маналардан чыгып кете берет да. Аны өзүнчө эле кысып, бекем кармашым керек деп телефонуну текшере берген менен жок. Бул инсаният, бул инсан, эшек эмес, уру уру минип алсаң кете бере турган. Бул айбан эмес, бир жерге камап койсоң болду дей турган. Бул андай эмес, бул инсан, бул түлкүнүн түлкүсү, урматтуу тууган. Ошондуктан шарият уруксат берген нерсени өз эркине коюп туруп, алга деп туруп, мен жардам берейин дей турган болсоңуз, чыныгы эркек болсо алат. Болбосо эмне кылат, урматтуу тууган? Шалпыйып, экинчи айтпай турган болуп калып калат. Ассалам алейкум, устаз. Илим алып жатам, альхамдулилля, бирок бир аз кызыгуум жок болуп жатат. Илим алууга кызыгууну кантип бекемдесек болот? Ооба, урматтуу тууган, илим бул жөнөкөй нерсе эмес. Илим бул ийне менен кудук казгандай. Кээде мына ушундай ыйлап, мен барып алышым керек деп медресеге балдар келет. Эмне, место калбады десең, босогодо жатып болсо дагы дейт. 10 күндөн кийин эле анан мен адашыппын дегендер бар да. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз айткан: баардык нерсенин апаты бар, а илимдики толтура апат. Андай болуш үчүн, урматтуу тууган, сиз неме, астагфирулланы көп айтышыңыз керек. Илимди эмне кылышыңыз керек, урматтуу тууган? Өзүңүз аракет кылып туруп, мурдагы устаздар канчалык кыйналган, аны окушуңуз керек. Чынында эле сизге таргып керек, кызыктыруу керек, урматтуу тууган. Илим ала турган болсоңуз, сөзсүз жүзүңүз жарык болот. Илимди бир эле бап үйрөнө турган болсоңуз, ал 100 рекет намаз окуган, нафил намаз окугандан жакшыраак болот, кээ бир оюнда 1000 рекеттен жакшыраак болот, урматтуу тууган. Мына ошондуктан баштадыңызбы, акырыга чейин чыгуунун аракетин кылыңыз. Ооба, инсан кээде ошондой болуп калат. Анан биротоло ошого кирип албастан, ойной турган учурда ойноңуз, күлө турган учурда күлүңүз, денеге дагы ырахат берип туруңуз. Анан китеп окуй турган учурда китепти ачып туруп окусаңыз, иншалла, илим алышлык Алла Таала кимге жеңил кылган болсо, өтө жеңил, өтө ырахат. Пайгамбарыбыз айткан: эки адам эч качан тойбойт: илим алган илимге тойбойт, дүйнө алган дүйнөгө тойбойт, бай байлыкка тойбойт. Бирок экөө тең барабар болбойт. Илим алган күндөн күнгө Аллага жакындай берет, ал эми дүйнө кууган күндөн күнгө Аллахтан алыстай берет. Ошондуктан баардыгыбызды Аллах Таала илим алуучулардан кылсын. Ассалам алейкум, устаз. Жакында кыздуу болдум. Чачын алганда канча грамм болсо, ошого карап садака бериш керек экен. Кимге берсем болот? Өзүңүздүн жакын тууганыңызга бериңиз, бир туугандарыңызга бериңиз. Алардын колунда баардыгы жакшы эле деп аткан болсо, кошуналарыңызга бериңиз. Мына ошол же болбосо медреседе окуп жаткан талаба илимдерге бериңиз. Анан бизде чынында эле жакшы суроо бердиңиз. Берет десе эле имам деп ойлой беребиз да, баардыгы молдо. Жок, урматтуу, молдо ага муктаж эмес, молдо ага, урматтуу, муктаж эмес. Сиз жакын тууганыңыздан баштай бериңиз. Устаз, кабыр азабынан кутулса болобу? Сөзсүз болот, урматтуу тууган, сөзсүз болот. Я Алла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан, пайгамбарыбыз айткан: бейишке эң биринчи кирүүчүлөр кимдер дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху айткан: кыйынчылык учурда дагы, жыргалчылык учурда дагы Аллах Тааланы көп мактагандар, Аллах Тааланы зикир кылгандар. Жыргалчылык учурда дагы Аллахны мактаган, кыйынчылык учурда дагы Аллах Таалага мактоо айткандар, булар бейишке эң биринчи кирүүчүлөр. Демек, эң биринчи кирүүчүлөр болгондо, кабыр азабы, албетте, урматтуу тууган. Болбойт деп кое албайбыз. Жер баары бир бир кысып алат, жер бир кысып алат. Эми, урматтуу тууган, намазыңызды көбүрөөк окуп, Аллах Тааладан сакта десеңиз, чынында эле хикаялар бар. Я Алла, мен намаз, кабырда намазы жок кантип жашайм деп, кабырда намаз окугандар бар, урматтуу тууган. Балким, ошондой насип кылган болсо, сиз азапталбайсыз, балким, кабырда дагы намаз окуйсуз, кабырда дагы сиз жалгыз болбойсуз, балким, шерик менен болосуз. Аллах Таала баардыгыбызга насип кылган болсун. Ассалам алейкум, устаз, намазды кантип баштоо керек? Намазда жаңылып кетирип алсам, эч нерсе болбойбу? Жок, урматтуу тууган, намазда сиз бир имам алдыга барсаңыз, намазда жаңылып алса, унуткандык, жаңылуу саждасы бар. Бир жалгыз болсоңуз, эки тарапка сажда кылып туруп, кайрадан толуктап койсоңуз болот ошону. Урматтуу тууган, канчалык билесиз, жай намазды салып алып, ошону баштасаңыз. Эркек адам болсоңуз, мечитке барсаңыз, уялбай сурай бериң. Бизде жакшы сөз бар: «Уялбай сураган аалым, уялып сурабаган өзүгө заалым», — дейт. Барып, «Мен жаңы баштадым, мен намазымды карап койчу» деп окуйсуз, макулбу? Барасыздан намаздан башка убакытта эле барсаңыз, даватчылар болгон болушу мүмкүн, адамдар болот. Тышыңыздан эле окуп эле, пешинде тышыңыздан окуп эле, «Мен ушинтип окуп атам, туурабы, текшерип бериңиз» десеңиз, баардыгы кызыгуу менен текшерип берет. Ошентип үйрөнүп аласыз. Эртең менен намазды эле окуй берсе болобу? Эртең мененки намазды эле окуй берсе болобу? Албетте, фарыз, урматтуу тууган, бешөө. Эртең мененки кандай фарыз болгон болсо, калган төртөө тең дал ошондой фарыз. Жоктон көрө жогору деген сөз, урматтуу тууган. Багымдатты бекем окуй берсеңиз, калган дагы ошого кошуп кетесиз. Аны окуңуз, ал дагы фарыз. Караң, күнүгө бирөөгө 5000 сом беришиңиз керек да, карызсыз. Ошону 1000 сом эле берип тура берсеңиз, биякта 4000ден болгондо, канча карызыңыз көбөйүп кетип атат да. Ошондуктан, урматтуу тууган, баардык карызны төлөгөнгө аракет кылыңыз. Өмүрүндө бир жолу дагы умрага бара албай калса, эмне болот? Эч нерсе болбойт, эч нерсе болбойт, урматтуу тууган. Бул сүннөт нерсе, сүннөт. Албетте, дуба кылыш керек. Лаббайк Аллахны бул жерде айтканда дагы көп айтыш керек: лаббайк аллахума лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата вал мулка ла шарика лак. Бул жакта дагы көп айтып жүрсөңүз, Аллах субхана таала иншалла барганга насип кылат. Бул акча менен бара албайт адам баласы. «Мен акчам жок да, акчам болгондо барат элем, менин колумда жок да, колумда жок болгондо барат элем, бар болгондо барат элем». Жок, урматтуу тууган, эбептен себеп болуп барып калыштыгыңыз, бул эч кандай таң калыштуу нерсе эмес. Ооба, байлыгы бар болуп туруп ажыга барбай калса, анда бул фарыз аткарбаган болот, бул инсан күнөөкөр болот. Анан өмүрүндө мүмкүнчүлүгү болбой, умра кыла албай өтүп кетсе, эч нерсе болбойт. Калган намаздарды, беш убакыт намазды окуп, орозосун кармап, бул жактагы ибадаттарды кыла берсин, иншалла, бул дагы бактылуу боло алат. Устаз, каза намазы болсо, имамдыкка өтсө болобу? Боло берет, ооба, боло берет. Анан мүмкүн болушунча ошол казаларын топтосун. Бул казасы болсо өтпөсүн деген эч кандай шариятта тыюу жок. Мына ошентип, урматтуу туугандар, биздин. Ассаламу алейкум, устаз, кечээ бир күйөөм менен урушуп калып, жини келип, өзүн башкара албай, үч талак берип койду. Эми эмне болот? Ортобузда бала бар. Жол жобосун айтыңызчы, устаз. Жобосу эле муфтиятка барасыз, күйөөңүздү ээрчитип барасыз, жол жобосун ошол жерден толук айтып берет. Ишенбедим, печать басып бер десеңиз, печать басып, кагазга жазып, колуңузга карматып коет, ошол жака барасыз. Бул жерден бул маселе чечилбейт, урматтуу тууган. Таксырым, кыздуу болдум, дуба кылып коюңузчу. Машалла, кыз Алланын рахматы, уул Алланын ниаматы. Ниаматка караганда рахмат жогору турат, урматтуу тууган. Алла өмүрүнө береке берсин. Алла субхана таала кызыңызды ошол Хадича энебиздей, Фатима, Айша энебиздей такыба инсандардан кылсын. Машалла, кыз келгенде ушунчалык кубаныч керек, анткени сиздин үйүңүзгө Алланын рахматы келди. Уул, биздикилер көбүнчө эле «эркек болсун, эркек болсун» дей берет да. Эркек ниамат бул, а кыз болсо Алланын рахматы, андан жогору турат, урматтуу тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан: «Ким үч кызыны дин менен тарбиялап, жакшы жерге бере турган болсо, ал адамдын бейишке кириши важип, бейишке кириши милдет» деген сөз, урматтуу тууган. Ошондуктан бул кызыңыз сизди ошол бейишке алып кире турган кыздардын катарында болсун. Ассаламу алейкум, умра менен ажынын кандай айырмасы бар? Умра бул сүннөт, ажы бул фарыз. Ажылык бул Курбан айт күнү гана болот, Курбан айтта гана. болот, умра калган баардык убакыттарда болот, урматтуу тууган. Калган экени баягы ажылык өзгөчө бир убакытка байланган, ажылык өзгөчө бир убакытка байланган, умра байланган эмес, урматтуу тууган, баардык убакытта. А экөөнүн тең бара турган жери бир эле жер. Ажылык бул байларга гана фарз, кедейлерге фарз эмес. Умра жалпы инсаниятка сүннөт, байлыгы барбы, жокпу, урматтуу тууган, буларга сүннөт. Айырмасы мына ушунда турат. Ассаламу алейкум, устаз. Кыз балалуу болдум, атыны эмне койсом болот? Атыныбы? Машалла, Рахима коюң же болбосо Хадича коюңуз, Айша коюңуз, Зайнап коюңуз. Мына ушул аттардан кимиси Халима, Сумайя коюңуз, Асия деп койсоңуз болот. Асия бул алиф менен, айын менен эмес. Айын менен болуп, Асия болгондо, урматтуу тууган, бул тоң моюн болуп калат. Ошондон кээ бирөөлөр Асия деп койдуму деп ооруп атат, Асия деп койдуму деп, бул жаман ат деп атат. Жок, бул алиф менен болгондо, урматтуу тууган, Асия энебиз кадимкидей Фираундун аялы, машалла, Муса алейхисаламга ыйман келтирген, мына ошол Асия энебиз. Ассаламу алейкум. Багымдатты кечигип окуса, сүннөт окулабы? Эгер пешинге күн чыккандан кийин окусаңыз, ооба, пешинге чейин сүннөтүн окуйсуз. Пешинден кийин, урматтуу тууган, пешинге чейин окуй албай калдыңызбы, анда фарзын окуйсуз. Албетте, кээ бир аалымдар айтат, сүннөтүн окуш дагы сүннөт дейт, казасын, сүннөттүн казасын окуш дагы сүннөт дейт. Анан негизинен бизде адат боюнча фарыздардын гана казасы окулат, сүннөттөрдүкү окулбай калат. Ассаламу алейкум, устаз. Байкебиз бар, кумар оюндарына өтө берилип, 10 жылдан бери чыга албай жатат. Кандай кылсак болот? Чоң рахмат. Анын досторун айтыңыз, анын классташтары бар, анын жоролору бар, ошолорго айтып туруп, алар менен чогуу даватка чыксын. Алар менен чогуу мечитке көбүрөөк байлана турган болсо, андан кийин чыгат. Ошол жакын жоролору, досторуга байлап бериш керек, ушуну бирге алып жүргүлө депчи. Ошону ал кумар болгондон кийин кармай берет, ана утам, мына утам, аз калды деп элечи. Алар дагы ошого жакындата берет да, аз мына бир эле упай болсо, утуп кетчүдөй болот, кичине эле болсо, утуп кетчү болот, ушунусун да утам деп гана жүрө берет, урматтуу тууган. Мына ошондуктан ал адамды сөзсүз даватка алып чыгыш керек. Бизде, альхамдулилля, бүгүнкү күнү оңоло турган бир эле жолубуз мына ушул калды. Ооба, дин душмандары муну жөн эле карап турган жок. Дин душмандары муну дагы жапсак деп атат, дин душмандары муну дагы жок кылсак деп атат. Бул пайгамбарлык иши, урматтуу тууган. Муну пайгамбарлар кылып келген, пайгамбарлардан кийин сахабалар кылып келген. Эгерде мындан дагы жакшыраак иш болсо, Аллах Таала ошол пайгамбарларга берет эле. Эң жакшы иш мына ушул дават иши экен. Ошондуктан Аллах Таала Курани Каримде ачык айтат: "Ман даа илаллахи ва амила салиха ва кала иннани минал муслимин". Адамдарды жакшылыкка чакырып, өзү дагы ошол жакшы ишти кылып, мана мен мусулманмын деп айткан адамдан жакшыраак сүйлөөчү ким бар дейт. Алла Таала өзү айтып атат. Ушундан дагы жакшыраак сүйлөөчү ким бар? Ушундан дагы аратырың, ушундан дагы чеченирээк, ушундан дагы жакшыраак сүйлөй турган ким бар? Эч ким жок да. Адамдарды жакшылыкка чакырып, өзү дагы жакшы иштерди кылып, мана мен мусулманмын деп айткан адамдан жакшыраак сүйлөөчү Алланын алдында эч ким жок. 1000 чечен болуп кетсин, 1000 эл колдоп жиберсин, 1000 ушунчалык оратор болуп кетсин, бир сөзүнү экинчи кайталабастан башка башка сөздөр менен айтып берсин, мындай жакшы адам Аллахтын алдында боло албайт, урматтуу тууган. Мына ошондуктан бул амалды баардыгыбыз кадырлап калышыбыз керек. Ассаламу алейкум, устаз. Каза намаздын сүннөтү окулабы деп азыр айтты, урматтуу тууган. Окушуңуз. Жок, бизде фарыз гана окулат, сүннөтү окулбайт. Ассаламу алейкум, таксыр. Мындан 5-6 жыл мурун Россияда жүргөндө бир орустан 500 рубль карыз болуп калганмын. Өзүм Кыргызстандамын, кандай кутулсам болот? Ошонун номерин табыңыз дагы, урматтуу тууган, же болбосо башка адамдарды жөнөтүп туруп, ушундай адам эле деп, ошонун адресин эптеп издеп табып, Фейсбуктанбы, Инстаграмданбы, каяктан болсо дагы табасыз дагы, бересиз, анан кутуласыз, урматтуу тууган. Себеби бул боюнча өтө коркунучтуу сөздөр бар. Акыркы кыяматта бул карыз болуп калып кете турган болсо, сиздин ыйманыңызды сурайт. Анда ыйманы жок да, ал дозокко кетип атат, урматтуу тууган. Ошондон ыйманыңды бер деп сурайт. А бул инсан менен инсандын ортосундагы карызды Аллах Таала кечирбейт. Аллах Таала пенде менен өзүнүн ортосундагыны кааласа кечирет, кааласа кечирбейт, урматтуу тууган. Ошондуктан ушундай динсиздерден өзгөчө карыз алууга, жалпы эле карыздан баардыгыбыз коркушубуз керек, анткени пайгамбарыбыз корккон. Эгер карыз алдыңызбы, эч нерсе эмес, урматтуу тууган, эртерээк төлөп коюунун аракетин кылыш керек. Кайненем арак ичет, кыйкырып бакырып, 10 күндөн ашык запойдо жатат. Дары ичирсе, түкүрүп салат. Күйөөм экөөбүз жүрөктөрүбүз сыгылып кетти дейт. Бул сиз үчүн болгон өтө чоң сыноо. Ооба, арак баардык жаман иштин башаты. Сизди дагы сыгат, күйөөңүздү сагат. Күйөөңүз же сизди дей албайт, же апасыны дей албайт, анан жакшы апаны башка бирөө бере албайт. Мына ошондой сиздер үчүн өтө чоң сыноо. Муну баардык врачтарга айтып көрүңүз. 10 күндөн кийин запойдон чыгып, эптеп чыккандан кийин аны даватка алып чыксын. Күйөөңүзгө айтыңыз, Алланын жолуга алып чыксын, ошол намаз окуган аялдарга кошсун. Демек, күйөөңүз боло турган болсо, анын жаштыгы калган жок. Урматтуу тууган, сиздер үчүн өтө чоң сыноо экен. Сабыр кылыңыз, урматтуу тууган, сабыр кылыңыз. Ата энени урматтайбыз, сыйлаштык сиздердин милдетиңиз, ал кандай жаман акыбалда болсо дагы. Мына ошентип, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, биз «Насыйхат» радиосунда 90 жана 9 жыштыгында умра туурасында түз эфирде болдук. Кудай буюрса, акырыда айтарым, биз декабрдын 4үндө мен, иншалла, умрага мен дагы жөнөп атам, Алла насип кылган болсо, 40 эле адам менен. Ашыкча ала албайбыз, урматтуу тууган, туура түшүнүңүздөр. Менин дагы бир эле башым бар, автобуста ошончого эле күчүм жетет, урматтуу тууган. 200, 300 алып туруп, анан аларга же бир фазилетин айта албай, аларга мен жетише албай, алардын ибадаты дагы толук болбой калыштан корккондугубуз үчүн биз ошол, иншалла, умрага 40 адам менен гана кетип баратабыз. 40 эле адам, ашыкчаны ала албайбыз. Башка умрачылар толтура, ошолор менен барсаңыздар болот, урматтуу тууган. Азырынча бизде мүмкүнчүлүк, орун бар. Ошого, иншалла, насип кылган болсо, чогуу барууга ниет кылайлы. Роббил. Я Рабби, айтылган сөздөргө амал кылышка толук жардам берген. Баардык мумин мусулмандарды умрага, ажылыкка барып келип, зыярат кылыштарын насип кылган. Тапкан жыйгандарын, Аллахым, умра, ажылыкка, мечитке, медресеге, жетим жесирге иштетишин насип кылгын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.